Достор, жаратылыш койнунда кити окуган сону не? Мага Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары аябай жагат. Бирок тилекке каршы мен анын биринчи томун окуп салдым. Эми кийинки томдорун табыш керек. Кайдан тапсам? Китепканадан. Достор, мына биз Касымалы Байылинов атындагы балдар жана жаштар китепканасына келдик. Бул жактан китептерди кантип алып окусак болот? Деги эле китептер кантип сакталат? Сага кызыкпы? Жүргүлө анда көрөлү. Кызык экен. Китепкана. Китепкананын ичине кириш үчүн сөзсүз окурмандын билети талап кылынат. Же жок дегенде бир күндүк талон алыш керек. Мен азыр талон алам. Талон бул китепканага кирүүгө уруксат берүүчү кагаз. Аны алыш үчүн чоң киши болсо паспорт керек. Жогорку окуу жайда окугандар студенттик билет менен. Ал эми кичинекейлер туулгандыгы тууралуу күбөлүк менен алышат. Мына китепкананын ичине кирдик. Аябай кооз бекен? Бул сонун имараттын ичинде канча китеп жашайт деп ойлойсуң? Өтө көп. 1 миллионго жакын. Элестетсең? Бул болсо мекен таануу бөлүмү. Достор, карагылайчы, мен жакшы көргөн Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын бардык томдорун биринчисинен баштап 8-сине чейин мына ушул мекен таануу бөлүмүнөн таптым. Бул жакта дагы толтура кызыктуу китептер бар экен. Кайсылар? Азыр мен айтып берем. Манас эпосу, кыргыз акын жазуучуларынын чыгармалары, мамлекеттик ишмерлер, биздин өлкө тууралуу жана башка сонун китептердин баары ушул жерде. Себеби бул окуу залы. Бул жакта тынч отуруп китеп окуш керек. Көрдүңбү, баары тыптынч отуруп китеп окуп жатышат. Бир окурман экинчисине жолдоо болбош керек. Сен дагы китепканага келсең, муну эсиңе түй. Кызык экен. Американын Канзас штатында аябай кызык китепкана бар экен. Ал китеп текчесинин формасында салынган. Элестетсең, көчөдө эле аябай чоң китептерден турганын. Ал эми Италиянын Перуджа шаарындагы китепкана учкан тарелканын формасындай. Мына кызык. Мен ал жака барып жыргап китеп окумакмын. Сен дагы? Эң кичинекей китепканалар Нью-Йорктун көчөлөрүндө жайгашкан. Анын ичине бир эле адам батат. Мындай сары чакан китепкананын ичинде 40 эле китеп бар. Жөө жүргүнчүлөр бул жактан өтүп баратып, кирип, каалаган китебин окуп кетсе болот. Кандай сонун? Достор, биз китепкананын эң кызык жерине келдик. Бул китептер сакталуучу бөлүм. Бул жер аябай чоң экен. Башың айланып, адашып кетчү дейсиң. Чын эле ичинен адашасың. Жашынма ойносоң, сонун болчу дайым. Бирок бул жакта ойномок түгүл киргенге да болбойт. Ооба, окурмандарды киргизбейт. Китептер сакталуучу бөлүмдөн гана кызматкерлер иштешет. Алар ар бир китепке кичинекей баладай эле мамиле жасашат. Себеби бул жерде өтө эски басылмалар бар. Ошондуктан эртең менен келип эле терезелерди ачып бөлмөнү желдетишет. Аябай ысык же муздак абада китептерге зыян. Ошондуктан булардын бардыгына кылдат көңүл бурулат. Жүргүлө эми китепкананын башка жагына барып көрөлү. Дагы кызыктуу эмнелер бар экен? Достор, мага баарынан бул үй жакты. Карагылайчы, анын ичинде китептер жашайт экен. Эң кызыгы, бул китептерди окурмандар алып келет. Анан дагы алар каалаган китебин үйүнө алып кетсе болот. Окуп анан кийин үйдө дагы жарактан чыккан окуп бүткөн китебин бул жакка алып келип толуктап коюшат экен. Дагы бир кызыкты айтып берейин. Китеп окугандан тажасаң, чыгармачыл лабораторияга келсең болот.
Бул жерде эс аласың, сүрөт тартасың, эң кызыгы 3D моделдөө менен да бул жерде алектенишет. Мунун баары китепкананын ичинде. А бул балалык бөлүмү. Кичинекей балдарга арналган китептердин баары, жомоктор, тамсилдер, аңгемелер, ырлар, айтор сонун чыгармалар. Анан да мына кызык, оюнчуктардын түрлөрү да ошол жакта. Эстеп кал. Кана эстеп көрөлү. Китепканага кирүү үчүн эмне талап кылынат? Туура, окурмандын билети же талон. Касымалы Байелинов атындагы республикалык балдар жана жаштар китепканасында канча китеп бар? 1 миллионго жакын. Окуу залында эмне кылганга болбойт? Азаматсың, бул жерде сүйлөбөй башкаларга жолтоо болбой, тынч отуруп китеп окуш керек. Балдар, силер мени оюнчуктар дүкөнүнө кетип калды деп ойлогон жоксуңарбы? Мен дагы эле китепкана адамын. Болгону аябай кызыктуу бөлүмдө. Балдар китеп окуп чарчагандан кийин бул бөлмөгө келип, ар кайсы оюнчуктар менен ойноп эс алышат экен. Айтор, бул китепкана мага аябай жакты. Себеби кызыктын баары ушул жерде экен.